Айнанай, бетон менен арматурасы жоқ подземка құрғанға ұнтып қалдыр деп дағы бір 6 миллион, 8 миллион беріп қойса, ел не дейді? Депутаттар өтмөктү курган фирмага 5 миллион 800 миң сом бөлүп берүүдөн баш тартышууда. Анткени өтмөктүн сметасы 19 миллион сом деп каралып, аны тендерден уткан курулуш фирмасы 11,8 миллион сомго бүткөрүүгө макулдук берген. Эми болсо анын сметасында айрым курулуш каражаттар кирбей калганын айтып, дагы акча сураган. Ага эл өкүлдөрү макул болушкан жок. Бетону кирбей калган, же башкасы кирбей калган деп туруп, арматурасы кирбей калган деп туруп, ошолорду алар кайра берип атат сметасын, чынбы? Менин сунушум депутаттарга ушул 5 миллион 700-дү через сот аркылуу гана берсек. Былтыркыны? Былтыркы. Эл өкүлү айткан сунушту бир топ депутаттар колдошту. Алар бул иште коррупциялык схема болушу мүмкүн экенин белгилешип, күнөөсү барлар жазага тартылуусун талап кылышты. Кегиле эл үчүн биз шайланып келдикпи? Ошо эл үчүн талап кылышып болду. Сот чечсин, ким ак, ким кара. Акылбек Калдаровичтин ишканасы эгер айыптуу болсо төлөйт. Жок, эгер Акылбек Калдаровичтин ишканасы айыпкер эмес, экспертиза болсо, же болсо проектировщиктер немеси болсо, анда ошолор төлөсүн. Ал эми депутаттардын мындай дооматына шаардагы курулуштарга жооптуу жетекчи жогорудагы кырдаал техникалык мүчүлүштүктөн улам жаралганын айтып, кутулууга аракет жасады. Бүгүнкү күнү бул технический ошибка. Сиздер ошол экөөнүн айырмасы немеңизде, ал жерде десиди көргөндө программалар кеткен, эми компьютер экен, башка экен. 110 страница немелер, проекттер ушул. Курулуштун сметасын жана долбоорун компьютер, атайын адистер даярдаганы менен аны капиталдык курулуштун жетекчилиги сөзсүз текшериши зарылдыгы белгиленди. Деген менен мындай оор койгон катачылык үчүн тийиштүү жетекчиге чара көрүлгөн жок. Ал эми шаар башчысы териштирүүнүн жыйынтыгы менен гана жооптуу адамдарга чара көрүлөт деп ишендирди. Шаарда болуп аткан ири курулуштардын бардыгын биздин ушул капиталдык курулуш ишканасы аркылуу болот. Анткени бардык ушул тендерлерди булар жарыялап, булар аныкташат. Анан тийиштүү кагаздарды булар ошол тийиштүү адистер менен чогуу кылышат. Ошондуктан мен ойлоп турам, азыр териштирүүнүн жыйынтыгында баягы персоналдык түрдө кимдин кемчилиги кеткен болсо, биз ага чара көрөбүз. Ошентип эл өкүлдөрү курулуш фирма соттон утуп алса гана белгиленген сумманы төлөп бермей болушууда. Бул боюнча экинчи тарап азырынча үн кат элек. Эске салсак, жер асты өтмөгү өткөн жылдын май айында башталып, сентябрь айында пайдаланууга берилген эле. Олбек Учкунбай уулу, Тынчбек Долдаев, Жалал Абад облусу.